Дагы бир каргашалуу окуя Аламүдүн дарыясынан изделип жаткан келинди издөө иштери токтотулду. Ал аялдын жансыз денеси суудан табылды. Аксакалдарга жеткизип коюңуз. Сүйүнчү 1 октябрдан тарта пенсиялар көтөрүлдү. Ысык көлдө 100дөн ашык адам чогулуп президентке кайрылуу жасап, өлүм жазасын киргизип берүүнү суранышты. Ооруп жаткан ымыркайдын майы кызматкерлери ооруканага жеткирип берүүгө аракет кылып чуркап баратканын көрүүгө болот. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгү видеонун астына койдук, караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстанда жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Аламүдүн дарыясына изделип жаткан аялдын сөөгү табылды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады. Министрлик 28 жаштагы аялдын сөөгүн издөөгө 69 адам катышканын, натыйжада куткаруучулар анын сөөгүн суудан алып чыгышканын белгиледи. Эске салсак, 27 сентябрда Кой Таш айылында аял сууга түшүп кеткендиги тууралуу маалымдалган. Баскон эли чечим чыгардык да. Ысык көлдүн жашоочулары бийликке ультиматум коюп, өлүм жазасын киргизүүнү талап кылышты. Барскон айылында бир нече 100 адам чогулду. Тургундар күч түзүмдөрүнүн жергиликтүү жетекчиликтин өкүлдөрү менен жолугуш өткөрүп, бийликке катуу талаптарды айтышты. Балдарды зордуктоо үчүн өлүм жазасы боюнча мыйзам долбоорун киргизүү, митинг жана кайрылуу зордук-зомбулуктун жана киши өлтүрүүнүн курмандыгы болгон жашы 7 элек кызды акыркы сапарга узатуу зыйнатында өттү. Жол тескөөчүлөр ымыркайды ооруканага жеткирүүгө жардам беришти. Бул тууралуу Чүй облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынан билдиришти. 1 октябрда болжол менен саат 11:30 чамасында Бишкек Нарын Торугар-Туна жолунун 14-чакырымында Өзгөчө кырдаал коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын кызматкерлери жол коопсуздугун көзөмөлдөп жаткан учурда Ысык көл облусунан Бишкек шаарындагы 3-балдар клиникалык ооруканасына бара жаткан такси токтоп, ичинде 9 айлык ымыркай оор абалда экени айтылды. Ымыркайдын шашылыш медициналык жардамга муктаж экенин угушканда кызматкерлер дароо аракетке өтүшүп, эне менен ымыркайды кызматтык унаага отургузуп, кош топарып ооруканага тез арада жеткиришкен. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Москва шаарында рейдтер, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документи жок жүрүүдөн абайлаңыз. Эң башкысы официалдуу адамдарга кайрылыңыздар. Таза регистрация мыйзамдуу түрдө даярдайбыз. Мөөнөт өтүп кетсе, базадан чыгып кетсе, саа карабага карточка, ДМС, ННН, СНИЛС, ОМС, медкарта, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, деги эле иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун кайрылыңыздар. Байланыш телефону +7 915 126 73 29. Коомчулукту нес кылган окуянын курмандыгы Айсулуунун иши президенттин көзөмөлүндө. Киши колдуу болгон өспүрүм кыз Айсулуунун ишинин тергелиши президент Садыр Жапаровдун жеке көзөмөлүндө. Бул тууралуу өлкө башчынын басма сөз катчысы Аскат Алагөзов билдирди. Алагөзов ошондой эле мамлекет башчы тарабынан зордуктоо менен коштолгон өлүм кылмыштарына өлүм жазасын киргизүүнү караштыруу боюнча тапшырма коюлганын белгиледи. Өлкө башчысы президенттик администрациянын укуктук камсыздоо башкармалыгынын башчысы Мурат Укышевке балдарга, кыз келиндерге карата жасалган кылмыштарга карата жоопкерчиликти күчөтүүнү караган өзгөртүүлөрдү мыйзамдарга киргизүү боюнча иш алып баруу тапшырмасын берди. Тактап айтканда, жаш балдарды зордуктагандарды өлүм жазасына тартуу, кыз келиндерди зордуктап өлтүргөндөрдү өлүм жазасына тартуу нормасын киргизүү. Президент Садыр Жапаров айрыкча жаш балдарга жана кыз келиндерге карата кылынган кылмыштар жазасыз калбашы керек деген позицияда деп жазды ал социалдык тармактагы баракчасына. Булак супер кежи. Сүйүнчү 1 октябрдан тарта пенсия көтөрүлдү. Бул тууралуу 1-радиого социалдык фонддун төрагасынын орун басары Гүлнура Жуматаева билдирди. Анын айтымында жогорулатылган пенсия 10 октябрдан тарта бериле баштайт. Салт болуп калды, 1 октябрдан тартып пенсия көтөрүлөт. Быйыл да ошондой болуп жатат. Пенсия 10%га көтөрүлөт. Эсептөөлөр толугу менен бүттү. Пенсия алуучулардын жалпы саны 813 миңден ашты, деди ал. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Биз ошо жол кырсыгына кабылып, авариядан кийин ошо балам оорукчан болуп калды. Балам жашы 4 жашта, баса албай, сүйлөй албай калган эле. Азыркы учурда кичине сүйлөп кыймылдап калды.
ушул акыркы операциясы сиздерден сураныч. Баламдын операциясына жардам алып кетиңиздер. Алланын ыраазычылыгы үчүн. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт экен. 5 сом, 10 сом болсо дагы колуңуздардан келишинче жардамыңыздарды аябаңыздар. Ошол дагы азыр биз үчүн чоң жардам. Биздин ушул акыркы операциябыз ушулда үмүтүбүз чоң. Балам басып кетет деген ойдомун. Азыр балам башынан 3 жолу операция болгон. Башында аппарат менен, ошо аппарат менен жашап жатат. Кредиттер Мбанк 593 31 97 кымбат К деп чыгат. О деньги баланс дагы бар ушул номерде. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк 7807 Кундузай деп чыгат, өзүм менен сиңдим. Акыркы операциябыз кайдыгер карабастан ошо кыргыз элин колдоп жардам бересиз деген үмүттөмүн. Birinci oktyabr 2025 yıl. Biz kızıma atkan uçurda жолдо өтүп бара жаткан автоунаа токтоп эжекке ушул кишиге бөлүктү тез арада 3-чү детский больницага жеткиришти суранган. Ошону биз азыр каратабыз. Советский Донецкий 3-чү детский больницага. Бишкектеги 3-чү детский больницага алып келип кичинекей баланы уштадык. Башкон эли чечим чыгардык да. Бул чечимди кандайраак кабыл аласыңар, күч органдары билбейм, бирок биз ошону туура деп эсептейбиз да. Анткени мындай окуялар Барскондо биринчи эле жолу болбой эле да. Жашы жете элек кыздарды зордуктоо, жашы жете элек балдарды зордуктоо, мындай окуялар өтө көп болуп кетти да биздечи. Ошондуктан урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, биз сиздерге ошо Барскон элинин атынан кайрылабыз. Кайра жана депутаттардын төрагасы ага да кайрылабыз. Ошо жаңы мыйзам кийирип, ушундай педофилдерге өлүм жазасын кийирип берүүсүн сураныбыз да кайрачы. Антпесе бул кылмышкерлер түрмөгө отурган эч качан оңолбойт да. Түрмөдө адам оңолсо коомдун баары оңолуп кетмек. Бул мамлекетке гана күч болот да. Себеби бул бекер тамак жейт, бекер жатаканага жатат, бекер суусун ичет, бекер кийим. Ошондуктан бул кылмышкерлердин баардыгы мамлекетке гана күч болот да. Ошон үчүн сиздер менен биздер ушул чечимге келип атабыз. Урматтуу күч органдары, урматтуу акиме, ушул сунушту жеткизип берет деген ишеничтебиз. Биз элдин атынан да кайрылуу жасайбыз да. Ошондуктан ушул туура так маалыматты жеткизип Аскер бөлүктүн командири кармалды. УКМК Коргоо министрлигинде контракттык негизде кызматка чакырууда коррупциялык схема аныкталганын билдирди. Мекеме кабарлагандай, Коргоо министрлигинин аскер бөлүктөрүнүн биринин командири ИИМдин ички аскерлеринин кызматкери менен сүйлөшүп алып, аскердик кызматка чакыруу үчүн кыргыз жарандарынан 70 миңден 90 миң сомго чейин такай алып турган. Текшерүүдө белгиленген кызмат адамдары жарандардан аскерге кабыл алынганга чейин акча талап кылганы аныкталды, дейт Атайын кызмат. Ленин райондук сотунун чечими менен Коргоо министрлигинин кызматкери тергөө учурунда 2 айга камакка алынды. УКМК коррупциялык схеманын башка катышуучулары да аныкталып, ыкчам издөө жана тергөө иш-чаралары жүрүп жатканын билдирди. Екі утты